Мадумаров Абдыхаким Самбаевич Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 198-беренесинин биринчи бөлүгүндө жана 210-беренесинин төртүнчү бөлүгүнүн биринчи пунктунда көрсөтүлгөн кылмыштарды жасоодо күнөөлүү деп табылсын жана бул кылмыштар үчүн жазык кылмыш жоопкерчилигине тартылуу эскерүү менен өтүп кеткенине байланыштуу жаза дайындалбасын. Мадумаровго карата колдонулган камакка алуу түрүндө бөгөт коюу чарасы өкүм мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин өзгөртүүсүз калтырылып, өкүм күчүнө киргенден кийин Мадумаров токтоосуз бошотулсун. 2022 жылдын 21-январында Кыргыз Республикасы Аскер прокуратурасынын токтому менен далил боюнча табылган Коопсуздук кеңешинин биринчи, сегизинчи протоколдору иш материалдары сакталсын. 2023 жылдын 10-июнунда Кыргыз Республикасынын ИИМ тергөө кызматы токтому менен сандуу кылмыш боюнча табылган бир даана Бүтүн Кыргызстан Эмгек партиясынан берилген квитанция жана келишим иш материалдары сакталсын. Бишкек шаарынын 1-май район сотунун 2023 жылдын 26-сентябрынын токтому менен 1020200230265 идентификациялык коду менен Бишкек шаарынын Аш Аббас көчөсүнүн 16-үйүнүн салган камак өзгөртүүсүз калтырылсын. 2023 жылдын 26-сентябрында Бишкек шаарынын 1-май район сотунун токтому менен төмөндөгү мүлктөргө: Бишкек шаары, Островский көчөсү 66, Островский көчөсү 61, Токтогул көчөсү 170, Ош облусу, Өзгөн району, Куршап аты жок, идентификациялык код 5061100700395, сапари түстөгү 93-жылы мамлекеттин номуру ВАЗ 21061 үлгүсүндө автоунаа жана ак түстөгү мамлекеттин номуру Тойота Ланд Крузер Прадо үлгүсүндө автоунаа салынган камак өзгөртүүсүз калтырылсын. Өкүмгө нааразы тарап өкүм жарыяланган күндөн баштап 30 күн ичинде Бишкек шаар сотуна 1-май район соту аркылуу апелляция тартипте арыз же сунуш келтирүү укуктуу. Төралкы Утушев колу. Өкүм түшүнүктүүбү? Мошенничество боюнча укпай калдым. А по каким статьям признали виновным? По обеим статьям ну, 338 беренесинин үчүнчү бөлүгү жана 210-берене төртүнчү бөлүгүнүн биринчи бөлүгү. 338. Башка Жок. суроолор жок болсо, сотко. Бул дүйнөлүк шермендечилик да, бул дүйнөлүк шермендечилик. Прокуратура айтып атат, юридикалык күчкө ээ эмес деп. Бирок баары бир ошого карабастан күнөөлүү деп таап берсеңер деп жалдырап отурат. Бул жеткен деп жапайычылык. Кудай буюрса, чындык эртеги кечпи жеңет баарын. Аллах насип кылса, чындык биз тарапта. Мына 7 айдан бери ийненин учуна илип алаар бир айып таба албай коюшту. Ийненин учуна илип алаар айып жок. Мына өздөрүнө өздөрү тескери чыгып атат. Кылмыш мөөнөт өтүп кеткен дейт. Кылмыш мөөнөт өтүп кеткен болсо, мыйзам боюнча кылмыш козголбойт. Ошондуктан сабатсыз сот, сабатсыз бийлик, мына ушундай заман, биздеги заман ушундай. Биз күрөшөбүз, аягына чейин күрөшөбүз, иншалла, жеңиш биз тарапта болот. Адахан мырза, Азаттыктан, чечим боюнча кандай комментарий бересиз? Чечим: жашасын кыргыз адилеттүү соту, жашасын кыргыз, аман болсун. Мына прокурор өзү айтып атат, мыйзамсыз, ушул мыйзамсыз, бирок күнөөлүү деп таап берсеңер Мадумаровду деп жалдырап отурганы. Бул эмне дегени? Бул жапайычылык, бул кызылдай жапайычылык. Кеп маселе жөнүндө кетип бараткан жок, кеп Мадумаров жөнүндө кетип баратат. Ушул Жогорку Кеңешке жеткирбей койсок, алып барбай койсок, барбай калса, мунун түбү жакшы эмес. Ниети каралардын бүтүндөй бир жакшылыкка алып барбайт. Муну Аллах насип кылса, ар биринин өзүнүн башына түшө турган күн алыс эмес, Кудайга. Баш коргоо чараңызды ошо сот чечими күчүнө киргенге чейин деди. Демек, шаардык сотко чейин камакта болосуз, кандай болуп калды? Чейин, ошондон кийин дагы болушу мүмкүн. Мына өзүңөр карап көрсөңөр, балдар, күнөөсүз деп табылсын дейт баягы эмне боюнча, булар койгон айып боюнча. Бирок күнөөлүү деп эсептеп бериңиздер деген, ол логикага жакпаган жапайычылык. Мындай бийлик Кыргызстанда болгон эмес. Бирок бул бийликтин түбү сөзсүз түрдө аңга түшөт, иншалла. Ага көп эмес. Ушундай, жигиттер, силерге дагы күч кубат. Журналисттерди дагы аябай катуу басып атат. Чындык бир гана чыркыраган силердин колуңарда калды. Аман тургула. Чындык ийилет, бирок сынбайт дейт. Мен айттым, чындык ийилбейт дагы, иншалла, сынбайт дагы. Кудай кааласа, келечек бизде. Ден соолук караңыз, оромоңуз кабыл болсун, агай. Ден соолугуңузду караңыз, бекем болуңуз. Өкүмдү эгер жазоодон эскерүү мөөнөтү менен бошотулдум деп айтылгандан кийин 359-беренесин, Жазык процессуалдык кодексинин 359-беренеси менен чыгарыш керек болчу. Эмне дегенде, ал жерде жазылып турат, абактан бошотулат деп жазылып турат. Ошондо сот үй камагын гана тандаса болот эле. Азыркы учурда сот мыйзамга баш ийбей эле, мыйзамдын талаптарын аткарган жок. Демек, шаардык соттун чечими жана Жогорку сотко чейин барганга чейин Адахан Мадумаров абакта болушу мүмкүн. Өкүм ошондой окулду. Эми Алланын ыраазычылыгына, жок дегенде ушундай орозо күндөрү деле. Акыйкат менен мыйзамдын негизинде 359-беренесинин талаптарын аткарып туруп чыгарса болот эле да. Одоно бузуулар болуп атат бияктан. Иши шаардык сотто жана жогорку сотто качан каралышы мүмкүн? Эми өкүмгө тараптар бир айдын ичинде даттанса болот. Сиздер даттанасыздарбы? Даттанабыз. Эми биз балким бүгүн, то есть эртең даттана турган болсок, балким прокуратура өзүнүн сунушун бир айдан кийин келтиреби, ошо менен бир айдан камакта отурат. Андан кийин дагы шаардын сотунда каралып атканда процесс, ошол учурда дагы эле камакта отурат. Мүмкүн болсо, дагы бир суроо: жана алдамчылык беренеси боюнча ошол 50 000 доллар жөнүндө сөз болду эле, ошону кайра калыбына келтирүүгө милдеттендирилдиби же ал боюнча сөз болгон жокпу? Ал боюнча эки эпизод менен күнөөлүү деп таап атпайбы приговор менен, өкүм менен. Демек, 50 000 долларды кайтарып бериш керек болобу же андай эмеспи? Жок, азыркы учурда, ооба, эгер эскерүү мөөнөтү өткөн болсо деле кайтара турган болот. Талаптар ошондой, мыйзамдын талаптары. Бирок эми бул жерде эч кандай далилдер чыккан эмес, табылган эмес. Бирок кандай өкүм чыгарылганын биз өзүбүз таң калыштабыз. Рахмат пикириңизге.